جئت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي، يا شافعي، يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى، محمد حبيبي يا Сиздерди бүгүн биринчи рейсти узатуу үчүн эмне деген урматтуу коноктор келди. Сиздерди сапарга, ажылык сапарына узатуу үчүн Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи Абдулазиз Кары Закиров келип отурат. Ошондой эле Сауд Араб падышачылыгынын Кыргызстандагы элчиси Ияд бин Гази Хаким устазыбыз келип отурат. Ошондой эле бул жерде Мажит устазыбыз келип отурат, Умар устазыбыз келип отурат жана улуттук агенттиктин түштүк бөлүм башчысы Курхат мырза келип отурат. Ошондой эле Мирлан мырзабыз сиздерди Саудияга ташып аткан биздин компания, Флей Адил деген компания бар. Ошонун Кыргызстандагы өкүлү мына Мирлан мырза келип отурат. Баарыңыздардын сапарыңыздарды байсалдуу кылсын, ак жол берсин. Анда азыркы сөздү Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи Абдулазиз Кары Закировго беребиз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллах Таалага мактоолор жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салату саламдар болсун. Кыргыз Республикасындагы ыйгарым укуктуу элчиси урматтуу Ияд бин Гази Хаким мырза, урматтуу катышуучулар, Кудайым буйруса, мына чыдамсыздык менен улуу ибадатыбыз болгон ажылык ибадатына сапар алуу ниетинде болуп, чыдамсыздык менен күтүп атканбыз. Кудайга шүгүр, Кудай Таалам ошол ниетибизге жеткирип, бүгүн бир аздан соң сиздер ыйык сапарга, тагыраак айтканда, ыйык жерлерге сапар алып кетесиздер, Кудай кааласа. Кудай Таалам жолуңарды ачык кылсын, урматтуу ажекелер, урматтуу туугандар. Кудайым буйруса, ушул ажылык ибадатын аткарууда көптөгөн эки мамлекет, Саудия мамлекети жана Кыргызстан мамлекетиндеги жетекчилер сиздердин ушул ажылык ибадатты аткарып келиш үчүн көптөгөн мээнеттерди, көптөгөн кызматтарды көрсөттү. Ошон үчүн ыйык жерге барганда, дуба тилектерибиз кабыл боло турган ыйык жерге баратасыздар. Мекенибиз үчүн, башчыларыбыз үчүн, өзгөчө журт башчыбыз үчүн, мамлекетибиз үчүн, эли журтубуз үчүн көп көп дуба кылыңыздар. Иншалла, дуба кабыл боло турган жерге сапар тартып баратасыздар. Кудай Таалам ушул ыйык жерлерде аткара турган таат ибадаттарды жеңил кылсын сиздерге. Ибадаттарды аткарууда сиздерге Кудай Таалам күч кубат берсин. Ушул сиздердин ажылык ибадатына барышка себепкер болгон сиздердин балдарыңыздар бар, неберелериңиздер бар. Алла Таалам алардан дагы ыраазы болсун, туугандар. Эми айта турган маселе, урматтуу ажекелер, урматтуу ажапалар, мына сиздерди коштоп ажы башчылар баратат. Ошол ажы башчылардын сөзүнөн эч качан чыкпагыла. Тартип болсун. Тартип болгон жерде береке болот. Ал эми тартип жок жерде анда ибадатыбызга дагы кемчилдиктер болуп калат. Ошон үчүн ажы башчыларга моюн сунуп, биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынан атайын штаб түзүлгөн. Штаб маселеси кандай сиздерге жол көрсөтсө, ошол багытта ибадатты аткарганга аракет кылыңыздар. Ар ким мындай болуш керек эле, тигиндей болуш керек эле деген сөздөн алыс болгула. Себеп дегенде, бөтөн элге, бөтөн жерге баратасыздар. Ал жердин өзүнө ылайыктуу тартиптери бар, мыйзамдары бар. Мына ошон үчүн ошол мамлекеттин, Саудия мамлекетинин мыйзамына дагы көңүл буруп, аны сактап жана штаб тарабынан, ажы башчы тарабынан кандай тапшырма келсе, толук кандуу моюн сунууга аракет кылыңыздар. Анан ал жерге барганда, туугандар, көбүнчө убактыбызды башка жактарга колдонуп коебуз. Мисалы, көчө көйдү айланабыз, базарларды айланабыз же болбосо кандайдыр бир сөздөр менен алектенип калабыз. Ал жер ар бир секунд, ар бир дакыйка, ар бир минут биз үчүн өтө баалуу, туугандар. Саналуу күндөрдөн кийин кайра эле, Кудай буйруса, мекенибизге кайтасыздар. Ошол 23-24 күндүн ичинде колдон келишинче Каабатулланын астында көп көп ыйлап ыйлап дуа кылыш керек, ибадатта болуш керек, туугандар. Алла Таалам, иншалла, жолуңарды ачык кылсын, сиздерге Кудай Таалам күч кубат берсин. Ал эми мына сиздердин ушул документация иштерди бүтүрүүдө, сиздердин бүгүнкү күндө татынакай ажылык сапарга аттанууда биздин муфтият кызматкерлери, казият кызматкерлери, улуттук агенттик, мына ушул жерде турган баардык өкүлдөр көп көп кызмат көрсөттү. Биздин хаккыбызга да, иншалла, дуа кылыңыздар. Сапарга учуп аткандарын атайын жакшы баргыла деп, ушундай бир сапарына ак жол каалайбыз деп, Бишкектен учуп кадам таштап келдиңиздер. Кадамыңыздарга хасанаттар, жакшылыктар жазган болсун. والآن نعطي القاضي حكيم فليتفضل. Абдулазиз которуп берет. Азыркы сөздү Сауд Араб патшачылыгынын элчисине беребиз. نسأل الله لكم أن يتم Аллах Тааладан эң алгач сурай турган нерсебиз: силер аман эсен, тынч аман ажылык амалдарын аткарып, кайра өз элибизге, жериңерге Аллах Тааладан күнөөңөр кечирилген абалда, Аллах Тааланын алдында ушул тазаланган абалда кайтууңуздарды Кудайдан тилеп кетем. Ал эми Араб падышалыгы бул сиздердин азыр бараткан экинчи мекениңер катары эсептеңиздер. Чындыгында, атайын сиздерди Сауд Арабия падышалыгынын ажылык умра министрлиги чыдамсыздык менен канча убакыттарда атайын бир мыйзамдар, тартиптерди даярдап, сиздерди чыдамсыздык менен атайын министрлик сиздерди күтүп жатат. Мына ошондуктан алгачтын эң алгачкы амалдарынан болгон, чындыгында, баардык мактоо, баардык чыныгы мактоо, мүлк ээси бул Аллах Таала, чыныгы шүгүр ээси Аллахым, сен жалгызсың, сен өзүңө гана таандык деп айтабыз. Аллах Тааладан сиздердин ушул сапарыңыздардын байсалдуу болуп, аман эсен барып келүүңүздөрдү Аллах Тааладан дагы бир жолу тилеп кетем. وخدمتكم شرف لنا في المملكة العربية السعودية. Чындыгында, Аллахтын коноктору болгон ажыларга кызмат кылуу биз үчүн, Сауд Арабия падышалыгы үчүн өтө бир улуу шараф болуп эсептелет. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Тааладан дагы акырында сиздердин аман эсен барып келиңиздер. Аллах Таалам сиздердин дайым Алланын рахматы, мээрими жана Аллахтын саламаты, тынчтыгы ырологон болсун. وفي أمان الله. Аллахтын аманында болгула деп тилеп кетем. Узатуу үчүн Бишкектен учуп келди бүгүн. Рахмат бул кишиге дагы. Ушундай бир ак жол каалап, ак батасын берди, Аллахым кабыл кылсын. Анда азыркы сөздү улуттук агенттиктин түштүк аймактык бөлүм башчысы Адилбек Ташыбеков Талантбек Нурлановичтин атынан сиздерге ошо ажыларыбызга салам айтып кой деди, ошо саламын кабыл алыңыздар. Экинчиден, ушундай мындай жакшы, эң күткөн ибадатты аткаруу максатында сапарга чыгып атасыздар. Алла Таалам сапарларыңыздарды байсалдуу кылсын, сак саламат, бөөдө кырсыктан алыс болуп, кайра мекенге келишти насип кылсын. Билесиздер, буга чейин дагы ушул Сауд Арабия падышачылыгы ажылыкка, умрага аябай көп визаларды берип жүрөт. Мына быйыл дагы мыштапка деп атайын мына биздин ажыларыбызга деп 6200 атайын квота берди. Анын ичинен штабтары бар, медиктери бар, баардык мамлекеттик органдардын өкүлдөрү штаб болуп барып, сиздердин кызматыңыздарда болот. Ошол эле азырет муфтий айтып өткөндөй, ушу биздин ажы башчыларыбызга итаат кылып, ал жерде эми арабыздарда бар, буга чейин ибадаттарга барып, умрага барып жүргөндөр болгондор болушу мүмкүн. Алар баягы өзүнчө кетип калам деп, өзүнчө бул жерди билем деген максатта өз алдыбызча баягы кыймыл аракеттерди токтотушубуз керек. Бул жерде бир гана ажы башчыга гана итаат кылып, ошонун сөзүн аткарып, ошондо биздеги мына амалдарыңыздарды толук аткарууга шарт түзүлөт. Билесиздер, дүйнө жүзүнөн канчалаган миллионго жакын мусулмандар бар, ибадат кылууга барат. Ошолордун катарында сиздер дагы ушундай тартипти сактап келишиңиздерге чын жүрөктөн тилектешмин. Ажылыгыңыздар кабыл болсун. Мамлекетибизге, журтубузга дуа кылыштан эч сактанбай дуа кылыңыздар. Көп көп дуа кылып, ушу дубаларыңыздар кабыл болсун деп, ибадатыңыздар кабыл болушуна мен тилектешмин. Сак саламат сапарыңыздар байсалдуу болсун, сак саламат барып келиңиздер. Рахмат чоң. Рахмат, Фуркат мырза. يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد. Аллахым, өзүңдүн буйругуңа моюн сунуп, улуу ибадатыбыз болгон ажылык ибадатына сапарга аттанып аткан ажыларыбыздын жолун ачык кылгын, Аллахым. Амин. Жолдорун байсалдуу кылгын. Амин. Аман эсен, сак саламат, бөөдө кырсыктан алыс болуп, ыйык жерлерге барып. Ибадаттарды аткарып жаткан мезгилде, Аллахым, ажыларыбызга күч кубат бергин. Амин. Аткарып жаткан амалдарын өзүң жеңил кылгын, Кудайым. Амин. Ажыларыбыз кыйык жерге барып, алакан жайып, өзүңө жалбарып, илтижа кылып, дуа кылып аткан мезгилде, Аллахым, баардык дуа тилектерин кабыл ва муассар эйле, я Раббал Аламин. Аман эсен, сак саламат ибадаттарды аткарып, кайра аман эсен үй бүлө, бала чакасына, мекенине кайтып келишти, Аллахым, өзүң насип ва муассар эйлегин, я Раббал Аламин. Аллахым, ушул ажыларыбызга жакындан жанашып кызмат кылып аткан ушул биздин штабтын кызматкерлерине, ажы башчыларыбызга дагы, Аллахым, өзүң күч кубат бергин, ушул жооптуу кызматтарды өзүң жеңил кылгын, я Раббал Аламин. Мына ушул жерде, аэропортто кызмат кылып аткан кызматкерлерге, баардык кызматкерлерге, жетекчиликке, баардыгына, Алла Таалам, ушул өзүңдүн конокторуңа кызмат кылууда түнү күнү кызмат кылышып атат. Ушул кызмат кылган бир туугандардын да жакшы амалдарын өзүң кабыл ва муассар эйле, я Раббал Аламин. Ат-тайибина тахирин, фастажиб дуаана бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. يا حبيبي، يا شافعي، يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي. صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام.